Ассалам алейкум, урматтуу Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында, ушул Загазино жакта, Садыгалиева көчөсү 124, мурунку Подгорный көчөсү, бул тарабынан Луговой, бул тарабынан күн батыш жагынан Кировадан кирсе болот. Ушул даректе жайгашкан полуподвальный, чоң, заңыраган ушундай жакшы там сатыкка чыгып жатат, туугандар. Бисмилла деп киргенде, мына, өзүңүздөр көргөндөй, тамдын фундаменти бийик болгон, подвалы менен ушундай эшигинин алдында навес болгон мыкты үй экен, туугандар. Мен сиздерге оборотун чагылдырып берейин. Биринчи жалпы аянты 7,5 сотикти түзгөн, огороддордун баары каралган экен. Бүгүнкү күндө эгин айдашыптыр бул жерге. Короз, сарайынын баардыгы бар, сеновалы бар, жакшы там экен, туугандар. Баасын башында айта кетейин, баасын 45 000 доллар сурап жатышат. Байланыш телефондору 505 87 87 87 номери менен кабарлашсаңыздар болот, туугандар. Үйдүн арт жагында машина токтотуучу жай жана бул тарапта мал бакканга сарай жана сеновал, тоок бакканга жана үйдөгү майда чүйдө керектелүүчү кампа сарай десем да жаңылышпайм. Дагы бир ирет көрсөтөйүн, күнгөй бетте турган үй экен, айнектеринин баары чоң. Бисмилла, үйдүн ичин тартып баштайлы, туугандар. Мына, бул жерден, кире бериштен кирип келип эле, бул жерден сол тарапта котельный жайгашкан экен. Үйдүн баары отопление, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде котельный, электрический да бар, мындай жакса да болот, туугандар. Бул тарабында кухнясы жайгашкан. Кухнянын ичинин баардыгы толук түрдө эмеректердин баары коюлган, айнектердин баардыгы чоң, күнгөй бет, жарык. Эң негизгиси, туугандар, үйдүн ичи аябай кургак экен, жакшы. Мындай чоң тамдардын көбү сырость болсо жыттанат кадимкидей, бул жер аябай кургак экен. Бул жерде дагы үйдүн эки тарабына кетчү комната бар. Оң тарабын тартып берейин. Бул жер балдардын уктоочу бөлмөсү десем жаңылышпайм, двухъярусный диван, бул жакта шкафтар менен. Үйдүн ээси айтат: «Баасын келишсек, баардык эмеректерди таштап кеткенге даярмын», — дейт. Бул жерде зал жайгашкан. Залдын ичине да ушундай кымбат баалуу жаңы эмеректер коюлган экен. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, бул тарабында дагы сервант, жакшы уголоктору менен бар экен, туугандар. Бул жагын да тартып берейин. Бул жакта дагы бир бөлмө экен. Бул жерде да толук түрдө эмеректер коюлган. Бул үйдүн мага бир жакшы жери жакты: ар бир бөлмөгө киргенде чоң чоң айнектер экен, туугандар. Күндүн нуру кенен тийип, үйдүн ичин баары жарык, аябай жакшы экен. Жалпысынан алганда, үч спальный, чоң зал, холл, бул тарабында кухня, баардыгы жайгашкан, туугандар. Дагы бир ирет кайталап кетейин: байланыш телефон 505 87 87 87. Видеону бөлүшкөндү унутпайбыз. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар.